Мади Итикеев 25 жылдан бери кыргыздын жакшылыктарында эрке бала тыгып тамада болуп жүрөт. Уагында күндө тойго кызмат кылса азыр анда-санда чыгат. Анда эми чатыр, боз үй, үйлөрдү алып барсак, азыр заңгыраган тойканаларда өтүп калды деген карманыбыз тойлор учур талабына ылайык өтүүдө дейт. Тамадаларды тойду улуттун каада салтына, жаш өзгөчөлүгүнө туура келгидей алып барууга үйрөткөн окуулар уюштурулса деген демилгеси бар. Туура эмес оюндарды кылган, адепке туура эмес болуп калган учурлар көп экен. Ошолор үчүн биз атайын ушу өкмөттүк деңгээлде каралса деп ойлойм. Бир факультет ачып, тамадаларды окуткан, мыкты инсандарды окуттуруп, кыргыздын каада салтын, нарк насилин үйрөткөн бир агайлар, эжелер окутса, ошолордон жакшы тамадалар чыгатпы деп ойлойм. Тилекке каршы сынактарга чыгып, жарым жылаңач кыздар менен бийлеп, катуу кыймылдап атып, кулап түшкөндө көрүнүштөр жок эмес. Макул жаштар жаштыкка салды деп кутулсак болот. Тойдун шаниси деп эле ашыкча эле кулакты жарган музыка, кыйкырык, өкүрүк, ышкырыктар барган адамды чарчатат. Бирок орто курактын же улуу муундунда өкүлдөрү адепке туура келбеген оюндарга катышып жатканына көңүл ренжит дейт окумуштуулар. Той боло берет. Той болмоюнча турмуш болбойт. Тойлор болуш керек бардыгы. А бирок бардыгы ээби чени менен болуш керек да. Муну ушунча тойкана бекерден ачылып аткан жок. Жанагы ченинен ашып кетип аткандардын бардыгын ошол эл өзү эле акыл эси менен той берип аткан киши өзү ошол тыйыш керек да. Азыр тойдун түрү көбөйдү. Үлпөт той, тушоо той, мареке, кыз узатуу, үй той жана башка. Албетте иш чарада той берип жаткан адамдын куда сөөгү ардактуу мейман. Бирок келин кезек куда сөөк аралаш отурганын эске албастан мааниси жок. Күлкү үчүн эле уюштурулган оюндар жок эмес. 90'ga 80'ge çıkan aksakallar oturat, yenileri oturat, oşondo yerlerde bir jılangaç kızlardı biletken bir uçurlar oldu. Bizim saltka ılayık gelbegen, anan bizim elge улуу муундарга уят көрүнө турган нерселер, жаштар ылайыктуу нерселер кээде жалпы бир тойлордо ошондой болуп калып атат. Ошол нерселер өзү негизи туура эмес. Мен да туура эмес деп эсептейм. Албетте той башкарган тамадаларды бир тараптуу күнөөлөө да туура эмес. Тойду өзүнүн ирети чени менен алып барганда тамадалар көп. Тойдун өйдө төмөнүн тамададан артык эч ким билбейт дегендер. Ошол эле ысырапкорчулукту да токтотуп, тойду өткөрүүнүн эрежелерин киргизүүгө мезгил келди деген ойдо. Тойлорго эреже киргизиш керек деген коңгуроону абдан кагып атабыз. Көптөн бери да социалдык тармактарга жазып атабыз. Мисалы мен социалдык тармактарга ушул өзүмдүн оюмду, пикиримди жазып чыкканда, мен ошо түшүндүм, бул көйгөй мен эле эмес, жалпы биздин коомдо уже мындай бышып кайнап калган эме көйгөй экенин түшүндүм да. Тойдун болгону жакшы, болгону андагы каада салтка, нарк насилге каршы келген ар кандай оюндардагы ыксыз жоруктарды токтотуу сунуштары көтөрүлүүдө. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.